Саламатсыздарбы! Бүгүнкү чыгарылышта биз кыргыз элинин 3000 жылдык тарыхы тууралуу сөз кылабыз. Бул жөн гана уламыш же улуттук сезим эмес. Акыркы жылдары археология, кытай жылнаамалары, тарыхый география жана жаңы илимий изилдөөлөр байыркы кыргыздардын тарыхы мурда ойлогондон алда канча терең экенин көрсөтүүдө. Айрым окумуштуулар кыргыздар тууралуу эң алгачкы маалыматтар бузирадайчыдар 7000 жылдыкка чейин жетиши мүмкүн экенин айтышат. Бул темада өзүнүн тастыкталган аргументтери менен белгилүү саясатчы Өмүрбек Чиркешович Текебаевдин айткан оюна көңүл буралы. Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Мен сиздерге бир кызыктуу тарыхты айтып бергим келет. 2018-жылы президент Сооронбай Жээнбеков Кытайга официалдуу визит менен барып калат. Кытай бийлиги өзүнүн окумуштууларынын эмгектерине, билдирүүлөрүнө таянып, бизде сиздердин ата бабаңыздар жөнүндө мындан 3000 жыл мурунку алардын тарыхы жөнүндө маалыматтар бар деп айтышат. Ошентип, биздин эки мамлекеттин өкмөтүнүн ортосунда архивтерди чогуу изилдөө боюнча келишимге кол коюлат. Бир жылдан кийин Кытайдан Кыргызстанга окумуштуулардын чоң тобу келет. Алар президенттин аппаратына Юй Тайшин деген кытай академигинин, балким, жана башка окумуштууларынын эмгектерин беришет. Кыргыздын ата бабалары жөнүндө кытайлар мындан 3000 жыл мурун эле билген, алыш бериш кылышкан, тең ата мамиле түзүшкөн, ошонун кагаз жүзүндө далили мына деп бизге берет. Эми биз иликтеп аткан эмгек боюнча кытай кыргыздардын бир 4000 жылдык тарыхы бар, бирок эң негизгиси ошол ата прото кыргыз деп коелук, алардын аты эмне экенин биз билген эмеспиз. Атты ошол жазуу түрүндө гана айтылса билесиң, аны башка жазма тарыхта белгиленгени бизге белгисиз болчу. Ошентип, жазма тарыхта кыргыздын 3000 жылдык тарыхы тастыкталып жатат. Ушунда кыргыз эң байыркы элдердин бири болуп калат, түрк дүйнөсүнүн атасы болуп калат, эгер ушул биротоло далилденсе. Бирок ага ишенбей, аны жокко чыгарган окумуштуулар Кыргызстанда да бар, коңшу өлкөлөрдө да бар. Алар эмне дейт? Юй Тайшиндин авторитети, жалгыз кытай окумуштуусу, анын авторитети жетишсиз, анткени Юй Тайшин таянып, ссылка кылып айтып жаткан тарыхый булак «Теңир Тегин Муунун сапары жөнүндө күндөлүк» деген китеп тарыхый булак катары ишенимдүү эмес. Ал жомок, ал аңгеме түрүндө жазылган, анча мынча апыртмалары бар деп айтып жатышат. Кээ бирөөлөрү ал китепти «веселые картинки, мурзилка» деп авторитетин түшүргөнгө дагы аракет кылып көрүштү. Ал китеп жөнүндө мен өзүнчө айтам. Эми аналогия: мындан 2600 жыл мурун Грецияда Геродот деген окумуштуу болгон. Ал да өзүнүн эмгектерин аңгеме түрүндө жазган. Ал да өзү дүйнө кыдырган эмес, соодагерлердин, саякатчылардын аңгемелерин угуп, миш миштерди жыйнап, аларды системалаштырып, ошол аңгеме түрүндө жазган. Анын эмгектеринин эң биринчи мындай фрагмент, үзүндү үзүндү болуп кагазга түшкөнү ал өлгөндөн кийин бир 600 жылдан кийин ушул үзүндүлөрү түшөт. Ал эми бүгүн Европа окумуштуулары, дүйнөнүн окумуштуулары таянып, ссылка кылып жазып аткан эмгектери мындан 1000 жыл мурун эле жазылат. Ошондо 1400 жылдан кийин анын айткандары кагазга түшүрүлөт. Бүгүн анын айткандарынын 60-70 проценти жалган экендиги тастыкталды. Мисалы, ал пирамида жөнүндө жазган, аны археология далилдеп атат, ал далилденди. Бирок ал айткан, Индияда дейт, башы иттикиндей болгон адамдар жашайт деген, анысы эми жалган болуп чыкты. Дагы бир кайсы өлкөдө түлкүдөй көлөмү бар кумурскалар бар, ошолор жердин түбүнө казып кирип, адамдарга алтын алып берет экен деген миф жалган болуп чыкты. Ошентип, Геродоттун жазганынын 60-70 проценти жалган болуп чыкты. Ал да жана кытай аңгемесиндей эле аңгеме түрүндө, апыртпа формасында жазган. Бул ошол мындан 2000, 2500 жыл мурунку жанрдын өзгөчөлүгү болгон. Бирок бүгүнкү батыш илими Геродотту чанбайт, аны тааныйт. Более того, Геродот батыш тарыхый илиминин атасы деп айтылат. Бүгүнкү окумуштуулар, илим дүйнөсү батыштын айтат: Геродоттун эмгегин караганда, биз топон самандан данды бөлүп алышыбыз керек деп айтышат. Алардын методологиясы ушундай. Эмне үчүн батыш тарыхына пайдаланган логика, методология кыргызга келгенде иштебей калыш керек? Суроо: эмне үчүн ушул батышка колдонулган логика бизге келгенде иштебей калыш керек? Аристотель жөнүндө айтпай эле коеюн. Аристотелдин эмгеги дагы 1300, 1400 жылдан кийин, өзү өлгөндөн кийин, араб тилинен латын тилине которулуп, анан Европага келген. Анын физика, космология боюнча айткандарынын 95 проценти жалган болуп чыкты. Бирок Аристотель авторитет деп эсептелинет. Анын чын айткандарын бул жактагылар «Ой, мунусу чын экен» деп, авторитет катары таянып, ошого карап булар тарых, илим түзүп атышат. Эмне үчүн башка маданий чөйрөдө кыргызга тиешелүү болгон мындай булактар биз жомок деп өзүбүздү өзүбүз шылдыңдашыбыз керек? Келгиле, ошол Мубандын сапары жөнүндө китепте жазылган нерселер, бүгүнкү мына Геродоттун кээ бир сөздөрү далилденип атат дегендей, далилденген жактары бар бекен? Анын формасы жомок түрүндө, мындай аңгеме түрүндө жазылганы менен маңызы чындыкка мындай туура, сюжети мындай чындыкка туура келет бекен? Ооба, мындан 100 жыл мурун аны мындай легенда катары айтышкан. Анткени ал жерде жазылгандарды тастыктаган ачылыштар болгон эмес, окумуштуулардын эмгектери болгон эмес. Бирок акыркы 30-20 жылда болуп көрбөгөндөй жаңы дүйнөдө ачылыштар болуп жатат. Мисалы, ошол Мубандын сапары деген аңгемеде Мубан ошол Пен деген хандыкта болуп, андан ары өткөн экен деген жер бар. 2003-жылга чейин Пен деген хандык бар экендигин эч ким билген эмес, каерде бар экенин билген эмес. Анан 2003, 2007-жылдары чоң ушул археология ачылыш болуп, ушул мүрзөлөрдү, көрстөндөрдү казып, анан ал жерден идиштер чыккан, жазуулар чыккан, ал Пен падышачылыгы экендиги далилденген. Ошентип, жанагы Мубандын сапары деген китептеги эң чоң мынакей маршруттун пункту далилденди. Анан Марина Хьютина деген синолог, байыркы кытай тили боюнча дүйнөдөгү эң чоң адис, Мюнхенде жашайт, биз аны менен да байланышып турабыз. Ал да ушул 14, 16-жылдары ошол Пен королевствосун иликтеп, эмгектерин жазат. Анда ал жазат: Пен королевствосу Кытай менен көчмөн дүйнөсүнүн ортосундагы королевство болгон, көчмөндөр күчтүү болгон, бирдиктүү болгон, өнүккөн маданияты болгон. Ошондуктан пендиктер алардын үрп адаттарын алган дейт. Өзүңдөн төмөн адамдын үрп адатын албайсың, өзүңдөн күчтүү адамдын үрп адатын аласың. Алардын маданияты популярдуу болуп. Алдыга жылып турганды аласың. Пендиктер ушул көчмөндөрдөн ошол жанагы маркумдарды көмүү салттарын жана башка ушул турмуш тиричиликтеги предметтерин алгандыгын алардын көрүстөндөрүнөн чыгып отурат. Ошентип, Хаютина ошо Муван айткандай, пенден кийин чоң бир бирдиктүү көчмөн эл бар, колунда бар, көп маданияты бир, чарба жүргүзүү, көчмөн образы бир деп, ЧОдо чыккан археологиялык, ЧО дейм да, Пен деген королевстводон чыккан археологиялык иликтөөлөр көргөзүп, далилдеп атат. Жана Мубан деген падыша Батыш Чоо деген, Чжоо деген Кытай мамлекетинин башчысы болгон. Батыш Чжоо мындан 3000 жыл мурун, биздин заманга чейинки 10-кылымда. Анан ошол замандагы археологиялык ачылыштарда чоң чан казандар чыгат. Кинолордон көрсөңөр керек, чоң, адам отурса бата турган казандар, кичинекей казандар, бронзадан жасалган. Анда аждаһалардын сүрөттөрү бар, анан адамдардын аттары бар, иероглифтер бар. Анан ошо Муванды узатып жүргөн төрт чоң чиновниктин, Чжо заманындагы чиновниктердин аттары жанагы «Сапар» деген китепте жазылган. Ошол аттар мындан 3000 жыл мурунку бронза идиштеринде жазылып, далилденип атат. Муну америкалык Эдвард деген окумуштуу далилдеп, 21-25-жылдары жазып чыкты. Ал да синолог, байыркы кытай тили боюнча адис. Ал да далилдеп чыкты. Андан мурун 2000-жылдан баштап 2010-жылга чейин Юй Тайшин деген кытайдын окумуштуусу, ал абдан авторитеттүү окумуштуу, ушу көчмөндөр дүйнөсү боюнча белгилүү адис, 140тан ашык эмгектери бар. Ал да ошол Мувандын маршрутун, географиясын, кайсы жерлерге баргандыгын тастыктап жазып, анан ал дагы ошол түндүк батыштагы көчмөн эл жөнүндө жазып, аты Цзюн хан, бул Жуан хан, кийин ошол Жуан Хун деп мындай аталыштары өзгөрүп, ушул кыргыздын аты деп, ал лингвистикалык да иликтөө жүргүзүп, ошол мына силер жөнүндө деп ошол жыйынтык чыгарат. Кытайдын окумуштуусу. Аны Кытай мамлекети таанып, бизге ушуну берип атат, тарыхыңар деп. Мен жана айткандай, кытайлар биздин казак бир туугандарыбызга силердин тарыхыңар деп алып келип берген жок, өзбек туугандарга силердин тарыхыңар деп алып келип берген жок, моңгол досторубузга силердин тарыхыңар деп алып келип берген жок. Кыргыздар, силердин тарыхыңар деп алып келип берип атат. Алардын окумуштуулары жалган айта албайт. Жалган айтса, алардын өкмөтү алардын башын жулат. Кытай деген эң байыркы цивилизация дүйнөдө, ушул жазма, терең байыркы жазма тарыхы бар жападан жалгыз өлкөлөрдүн бири. Анан кытайдын айтканын биздикилер ушул жалган деп, баары эмес, кээ бирлер, коңшу өлкөдөгүлөр аны жалганга чыгарып отурушат. Мындай учурда биздин милдет, биз, ар бир гражданин, патриот, өкмөтүбүз, биздин окумуштууларыбыз анан Европанын, Американын, Кытайдын, Россиянын окумуштуулары Муганда «Сапарында» деген китепте жазылган фактылардын чын экенин далилдеп атышат. Биз ошолорду жыйнап, кайра кайра эл аралык конференцияларды өткөрүп, өзүбүз да иликтеп, мамлекетибиз акча берип, Саян Алтайга чейин, Кытайга чейин барып, археогенетикалык, археологиялык иликтөөлөр жүргүзүшүбүз керек. Биз мүмкүн болушунча көп элдерди. Ушуну мындай таанытып, моюнга алдыртышыбыз керек. Тарых мына ошентип жасалат, ушинтип далилденет. Мына мен айткандай, ошол Мубандын маршруту, анда айтылган фактылар. Бүгүн Пен деген ошол кезде падышачылык бар экендигин археологиялык ачылышы бир далили. Ютайшиндин ушул Мубандын географиясын, маршрутун иликтегени, алардын лингвистикалык анализи, ондогон анын эмгектери, анын далили болуп отурат. Андан башка жана Хаютина айым Марина Пен королевствосун иликтеп, ал ушул көчмөн эл менен чектешкен эл болгон экен, көчмөн эли күчтүү, маданияты бийик эл болгон экен. Ошон үчүн алардын кээ бир үрп адаттарын, маданияттарын Пендин элдери өзүнө кабыл алган экен деп, ошол жакта эл бар экендигин, ну, биз жөнүндө да бар экендигин ал да тастыктап атат. Андан кийин Батыш Чжо Мубан жетекчилик кылган мындан 3000 жыл мурунку падышачылыктын заманындагы археологиялык буюмдарды иликтеген Эдвард Шоннесси деген америкалык окумуштуу ушу бронза идиштеринде төрт чиновниктин аты дал келип аткандыгын, мунун баары анын туура экендигин тастыктап атат. Эң негизгиси, ушул көчмөн эл, бир маданияты бар, эбегейсиз төрөөнү ээлеп жаткан элдин бар экендигин 19-, 20-кылымдагы, 21-кылымдын башындагы авторитеттүү, дүйнөлүк деңгээлдеги таанымал археологдордун эмгектери далилдеп турат. Анан эң акыркы негизги далил акыркы 10 жылда бул археогенетика, бул сөөк, ДНК, гендерди иликтеген илим. Бул математикадагыдай так илим. Ал да ошол чөлкөмдө маданияты гана эмес, теги, сөөгү, гени бир адамдар жашаган деп айтып жатат. Ыры менен ыйы эле эмес, теги, жаны, каны бир адамдар жашаган деп айтып жатышат. И алар биздин ата бабаларыбыз болуп чыгып атат. Негизинен биздин ата бабалар болуп чыгып атат. Кытай эң байыркы цивилизация, тарыхы бар. Алар жөн жерден айтпайт силердин тарыхыңар деп. Биздин милдет далил базаларын дагы кеңейтүү, бирок бул өзү, бул деле жетиштүү. Аны ушул дүйнөлүк илим чөйрөсүндө таанытуу. Баардыгыңыздарды 3000 жылдык тарыхыбыз менен куттуктайм. Мына эми биз Өмүрбек Чиркешевич Текебаевдин аргументтерине күбө болдук. Чын эле, эмне үчүн дүйнөлүк, айрыкча евроцентристтик тарых илими кыргыз элинин 3000 жылдык тарыхын толук кабыл алгысы келбейт? Бул жөн гана этият илимий мамилеби же тарыхта айрым элдер гана улуу цивилизация болушу керек деген кош стандарттар барбы? Балким, көчмөн элдердин тарыхы атайын бааланбай киргендир. Бул тууралуу сиз кандай ойдосуз? Оюңуздарды комментарийге жазыңыздар. Видеону аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн рахмат. Лайк басып, каналга жазылууну унутпаңыздар. Кийинки чыгарылышта көрүшкөнчө.